Эркек киши үчүн эң оор сөз, урматтуу мусулман бир тууганым. Эркек киши мындан ойлонот: «Мен сенен эчтеке көрбөдүм, – дейт. – 25 жыл, 30 жыл, 10 жыл, 20 жыл жашадым, сенден өзү эмне көрдүм?» – дейт. Кээ бирлер ушундай, урматтуу мусулман бир тууган: колу шакекке толгон, кулагы баардыгы шакек, кийинген красотасы, модасы баардыгы өзүнүн ордунда. «Сенден эмне көрдүм?» – дейт күйөөсүгө. Жок эмес андайлар. «30 жыл жашап, эмне көрдүм?» – дейт сенден. Күйөөсү үчүн эң оор бата турган сөз: «Сага тийип 10 жыл, 20, 30 жыл жашап, 25 жыл жашап, сенден эмне көрдүм өзү?» – дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, Кудайдан корккон, такыбадар аялга үйлөн. Ал жаманыңды жашырып, жакшыңды ашырат. Ал барыга каниет кылат, жогунда сабыр кылат.